Саламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Бизди кезектеги печка очокторубуз бүттү. Мына, керамограниттер Индия, обшивкасы болду, вытяжкасы бар, интернетте популярный болуп жаткан мойка бар. Мына, баардык функциясы бар ичинде. Анан рабочий столу бар. Глянцты көрүп атасыңарбы? Кафелдеги фляг, чай кайнатканы, печтин үстү, күнүмдүк тамакка, анан чай пай кайнатканы, 60 литр конокторго боорсак, аш паш кылганы, анан шорпага казан, чорпа, шакарап, компотторго. Оттор өчүп калыптыр уже. Мына, рабочий стол, себет, нан койгон. Мына, ошо түтүн ичиге кирип кете турган тандыры менен бүттү. Мына, российский кирпич эшиктер керек болсо, 0755 39 14 00 WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңар болот.